Мен билген адамдар. Чыгармачылыгы менен адамдык баалуулукка салым кошкон инсандар менен сүйлөшүү. Мен билген адамдар уктуруусу. Даярдап ого алып чыккан Молдосейит Мамбетахунов. Саламатсыздарбы, урматтуу радио кагармандар. Мен Кыргыз Республикасынын эл артисти Молдосейит Мамбетахунов. Сиздер менен кайрадан мен эң мыкты билген адамдар туурасындагы рубрикадан жолугушуп отурам. Бүгүн сиздер менен бирге биз Кыргыз Республикасынын эл артисти, атактуу овончу, композитор, лирикалык ырлардын падышасы деп койсок болот, Калбек Тагаев менен аңгеме курмакчыбыз. Саламатсызбы? Менин биринчи суроом ушундай болгон турат. Сизди бүгүнкү угармандарга кандай деп тааныштырса, овончу деппи же композитор деппи, деги эле экөөнүн айырмасы кандай? Эми мында ушу көп жаңылыштыктар болуп жүрөт да. Азыр мына овончуларды композитор деп айтып атат. Композитор ал туура эмес. Композитор болуш үчүн чоң чыгармалар жазыш керек. Опера, оперетта, кантата, симфония, симфонетта ушундай чыгармалар жазыш керек. Ошондо гана композитор болот. Анан композиторлукка мүчө болуш керек. Член союз композитор. Ал овончуларды композитор деш ал туура эмес, бул жөнлүү овончу. Демек жанагы Илгер ба Мугаш Абдыраев айтчу овончу, бул өз демилгенүү овончулар деп ат койгон. Мындай да, эгерде биз консерваторияны жанагы институт искусствода композиторлук бөлүмдөр бар да, ошону бүткөндөн кийин эле композитор деп атай берсек болобу же сөзсүз түрдө чыгарма жаратыш керек? Албетте, ал композитор деген чыгармага берген наам да, чыгармага. Ал өзүн эмес, өзү жөнө бүтүп алынан композитор деген эчтекеси жок болсо да болбойт. Демек сизди бүгүн биз овончу катары тааныштырсак таарынбайт турбайсызбы? Овончу, мен композитор десе мен уялып кетем. Болбойт. Эмне үчүн сиз ушу консерваторияны бүттүңүз, туурабы? Бүгүнкү күнгө чейин ушу чоң чыгарма жазган жок, жалаң овондор менен жүрүп атасыз да? Мен эми мындай да, композитор болуш үчүн тетиги эле биринчи класстан башташ керек. Мына бизде жанакы Мугаш Абдыраев атында ошондон баштайт да биринчи класстан. Мен консерваторияга 35 жашымда келдим. Нотаны 35 жашта кеч келген экен. Мына кайсы симфония. Мен Желетки Нарын театрында зав музыкальный час болуп иштеп турганда күлүп эже конуч ал эже. Келип окубасаң болбойт деп ошол киши алдырып окуткан. Болбосо мен ошо театрда эле жүрө бермекмин. Анан 35 жашында келсең анан кайда кеч болуп каякта композитор кайда. Андан көрө ошол овончу боюнча алган менен жакшы болду. Композитор болгондо көрүп жүрөбүз, ара туулган эмеде болуп калып атпайбы, же чоң чыгармадан жок, же овондон жок, ортодо эле бир неме болуп көпчүлүк ошондой чайнарып калып атат. Демек андан көрө овончу болсоң элге жагымдуу, элге сыйымдуу болосуң, ошону жакшы. Күчүңө жараша деңизчи. Ооба. Демек мен ойлойм да, ушундан улам могу алып баруучулар бир эсине алат деген ойдомун да. Овончулардын баары эле композитор деп айтпай, ала ушту атынан айтыш керек экен, овончуну овончу деп айтыш керек экен, композиторду композитор деп айтыш керек. Композитор болуш үчүн жанагыдай чоң чыгармаларды профессионалдык уровундеги жогорку деңгээлде чоң чыгармаларды жаратыш керек экен, ошондо гана композитор болулат экен. Ошол эми жанагы жаңы чыккан бир 5-6 эле овон жазган элге белгилүү болуп электерди эле композитор деп шакылдап атпайбы? Туура эмес да, адам күлөөлүк нерсе. Эми кээ бир учурлар ушу алып баруучуларга айтат да, мисалы үчүн Калбек Тагаевдин Эльмира деген композициясын уктурабыз дейт. Ушул туурабы? Композиция деген овондо болбойт. Композиция мисалы үчүн художниктерде болот. Композиция деген овондо композиция деген болбойт. Анда жанагы папури деген чыккан, папури ар кайсы овондорду кошуп ал вообще эле туура эмес. Композиция овондо болбойт, ал художниктерде болот. Демек жанагыдай композиция деп айтып атканын өзү дагы туура эмес экен. Туура эмес. Андан көрө баланчанын овону, баланчанын аткаруусунда деп айтып койсо туура болот экен да. Туура болот да. Мунуңузга рахмат. Эми сиздин чыгармачылыгыңызга баш багып көрөлү. Вот биринчи ырыңыз кайсы? Биринчи ырым Ат башым бакыт калаасы деп чыккан да. Сөзү кимдики бул? Алтым өзүмкү. Сөзүн өзүңүз жазгансыз, овонун өзүңүз жазгансыз. Эми ал ошол кезде Пржевальский педагогический окупчумун да, музыкалык бөлүм ачылып 60-жылы.
Анан ошо каникулда үйгө келбей алгам. А кезде эми ат баштан чыгып көргөн эмесиң. Көлдө биринчи көрүшүң, шаарда ошо билбейбиз. Анан баягы айылга көнгөн жана ошо сагынасың да, усалыктан анан отуруп алып, анан ошо текстин жазып, мына мисалы үчүн Жумакен колунда жүрдүм, бул киши оон чыгарат. Анан ошо кезде Мамбетбаев дегендер оон чыгарчу, Сайыргазы дегендер, а менин үчүн оон чыгара албай, мен да чыгарышым керек деп ошо бешинчи класстан баштап Коркут жоюна катышып мектептен баштаган турбайбы чыгармачылык? Ошондон баштаган. Анан ошондо эле мен анан ошо ат башымды чыгарып сагынычтан чыккан да, анан уялып, көпкө уялып жүрдүм да, эл эмне деп айтат. Бул негизинен абдан ушу ички дүйнө менен жаралган ыр да. Аны дагы мыкты Гүлбайрам Момушева жакшы аткарып койгон. Карабайсызбы, ошол кичинекей эле ат башы жөндөгөн бул республикалык деңгээлде бийик чыкты да. Анан элдин баары ушу республиканын кайсы аймактарына барбаңыз ат башымдыр деп калышкан. Ошол үчүн мен эсимде бар да, мына ушундай жакшы чыкканда биринчи ырыңыз укмуш чыккан да, чынын айтканда. Анын үстүнө мага текстин жазышына да мен балалык күндөрүм бар, ошо ат башыда Аксай, Беш Белчир, Каманды суу деп коет, ошолорду өткөн да, ошолорду койбайтыр жүрүп эле ошо чуркап жүрүп өскөн. Ошонун баары көзгө элестейт экен да балалык кезде. Баягы природа, жаратылыш ошолор түрткү берет экен да. Ошондон анан текст оондар бар, уласы чыккан. Анан дагы бир экинчи сурообуз мындай да, ушу сиз бул көп оондор жаздыңыз, туурабы? Анын арасынан жаштык темасына арнадыңыз, кыздарга арнадыңыз, жигиттерге арнаган ырларыңыз бар, ата мекенге арнаган ырларыңыз бар. Ушунун ичинен эң мыктысы өзүңүз жакканы кайсы деп ойлойсуз? Эми бул оон өзүң балаңдай да, балдарың баарын эле жакшы көрөсүң, бирдей бересиң. Анан мунун жакшы, мунун жаман, эми жакшылар болот да арасынан. Бул жакшы канча кандай байкалат? Мисалы үчүн элге сиңип кеткенде, классика айланып кеткенде, элин бардырдап кеткенде ошо. Мисалы үчүн долоонду ырдабаган киши жок. Элмираны ат башы өзүң айткандай ырдабаган киши жок. Бүт ырдашат. Анан ушулар башкача өзгөчөлөнгөн жакшы чыккан оондор дейм да. Бул сиздин оончулугуңуздун дараметиңизди карап отуруп көп өзгөчөлүктөрдү байкайбыз да. Мен ойлойм да, ушу Мамбетбаевтен, Жумамүдүн Шералиевичтен анча мынча эле таасир болсо керек. Себеби алардыкынан сиздин оондор такыр башка. Туура, мен ошондон эле улам айткым келет да, биздин улуу оончулардан ушу Нарын аймагындагы сизге эң таасир калтырып ошолорду туура аракет кылып, туурага аракет кылган кайсыл композитор? Кайсыл оончу? Бул Жумакен да, мен ошо кол бала сыяктуу эле кишилерге мен ошо кружокко катышып, а кезде декламация айтып, текшерге бешинчи класстар. Анан бийлечим частушкада сагынды. Бийчи дагы турбайсызбы анда? Анан бул эми оон жаралышына мынабу тиги мен текст менен иштейм да. Текст жок, бир дагы эле да эчтеке жаза албайм. Ошо текст кандай болсо ошону сүрөттөгө аракет кылыш керек да. Анан ар түрдүү темада жазыш керек. Ата мекенди жаз, жаратылышты жаз, сүйүүнү жаз. Вот сүйүүнү жазбай деп айтпайбы, көп эле жаза берсин, бирок аны дагы аяп жазыш керек да. Сүйүүнө сүйүү да, сүйөм күйөм өлөм деп эле ийне берсе ал оон эмес. Анан ошо текстке карата жанакы ар түрдүү темада жазганым мага жагат да. Мисалы үчүн мен кээде бир иштегенде эки үч ырды бир эле параллель иштеп кете берем. Себеби бирөө жаратылыш жөнүндө болсо, бирөө сүйүү жөнүндө, бирөө дагы бирдеме жөнүндө, башка башка бөлөк бөлөк кете берет. Оондору кээ бирөө ботодой ооздой эле көздүн жашын көлдөтүп сүйөм эле сүйөм, анан бир сүйүшүн, эки сүйүшүн, анан өргүчөк деле сүйө берсе болбойтпу? Сүйүү демекчи, ушу чыгармачылыктан кичине мындай алыстап бир суроо бергим келип атат да, ушу сиз бул сүйүүңүз кандай ойгонду? Сүйүү жөнүндө биринчилигиңиз кайсы? Биринчи кимди сүйдүңүз? Рас, сүйүү жөнүндө сөз болуп калгандан кийин ошону айта кетеличи. Эме класста окуучулук күндөрү, окуучулук күндөрү, бирок ага арналган оондор жок. Жөн эле сүйүү жөнүндө жана мисалы үчүн Элмираны деле жөн эле ошто поезддон келет деп эле капсынан жазылып калган. Ошо купеде бир кызды көрүп эле
Анын бала кез жаш кез шуулдап жүргөн 20 жаш болсоң анан тийишип карындаш аны мына деп анан ал такыры теңин албай теңсенбегенен анан айлы кеткенден он жазып жүргөндө поездден келет. 15 мүнөттөн жазылган ушуну поездден келет. 15 мүнөттө жазылган онун ушу болсо да. Сүйүнүн күчтүүлүгү. Сүйүнүн күчтүүлүгү туура туура айтасың. Бул сиз биринчи же бир эле жолу үйлөндүңүзбү? Канча жолу үйлөндүңүз? Бир эле жолу үйлөндүм эше. Ким азырда жашап атасызбы киши менен? Азыр өзүмчө жашайм. Ал кишинин аты ким? Галя. Галя жеңеге арналган ырларыңыздан барбы? Арнагансызбы? Бар жазганды бар. Кимде бар. Эми поезддан көргөнүңүз келмир адам 15 мүнөттөр чыгарсаңыз Галя жеңе менен канча жасадыңыз? 45 жыл жасадым. 45 обон жөн эле болду болуш керек ар бир жылда бир обон чыгарып атасыз. Жазып бергем. Галышка деген ыр бар китебимде. Бул канча балаңыз бар? 3 кыз. 3 кызыңыз бар, э? Эркек жок ошо бир арман ушундуктан. Ну кыздар дагы эркек баладан кээде артык болот дагы арман кылбаш керек. Керек да, туяк керек да. Туяк болуп бирок атасын жаманатты кылып жүргөн дагы туяктар бар да. Анысы да бар анысы. Албетте ага караганда кыздар мыкты чыгып атпайбы. Туурабы? Эми мына өзүңүз эли жерди кыдырып жүрөсүз. Сизди тааныган адамдар жок. Бирок сиз ушу эл артисти дегенди кайсы качан алдыңыз? Эл артист деген мен кайда 65-ке чыккандан. Атаңды картайганда алдап салып күчүн ал деп туруп эл артисти берген экен да анан кийин кобондор ошондон кийин чыккан турбайбы. Менлерим ырдап чыгышып жанагы 30 жашында эле Гүлмайрам, Гүлсүн, Зейнептер алган. Чечебаев алган да алгандарды. Анан мен кайда кийин кеч алдым да аябай. Бирок Аделе кеч болбоптур. Андан кийин канча кобондорду жараттыңыз? Биз билген элдин арасында аябай мыкты болуп таркап жүргөн азыр дагы кобондоруңуз бар да. Ошо убагында берип койсо жакшы болмок, сиңим болмок да аябай кудайла дардаңдап сонун кобондор жаз. Бирок сиз дансыз деле эле аябай сыйлачуда. Калыбек Тагаев келатат дегенде ой акем келатыптыр деп сизге теңдер тура калып учурашып кыздар катарга тура калып Калыбек менен бир кол алышып учурашып коелу деп мына ушундай мен өзүм менен көргөн көзүм менен көргөн нерселер айтып атам да. Анан бул сиздин чыгармачылыкта ушу ырлар көпчүлүк учурларда Нарын театрында иштеп жүргөндө спектакль аркылуу чыккан ырлар көп деп айтат. Ушул туурабы? Туптуура. Менин чыгармачылыгымда ошо Нарын театры абдан көп түрткү берди, көмөк берди. Себеп дегенде анда мен Жумака менен иштешип калдым. Чечебаева эмне деген нерсе. Тамара Жумакаева, Досманбетова, Эсеналиева деген укмушук жана Капар Медетбеков, Бакырдын Алиев чоң чоң артисттер менен иштешип калдым да. Анан ошондо Жумакемда бизге абдан көп контроль кылчу. Күнүгө келгенде эле эртең менен ыр чыгардым чогултуп алып эле гана эмнеп келдиңер дечи бири бирибизди карап эле эмне деп атат кайнак алып келиш керек көрсө эмнеде алып келдиңер көрсөткүлө деш экен да чыгармаңарды көрсөткүлө эмне менен анан кийин ошо көнүп алдык кокуп эртең баргандан жума кем сурайт деп эле түнү менен аккордеон чукура эле түнү менен кыйкырып оон жаза берчүбүз да ошо киши ошонусу жакшы болгон экен берсе милдеттенме болчу да биз үчүн сөзсүз түрдө бир чыгарма алып келиш керек ооба эртең менен ошо киши уктуруш керек анан кийин баалыш керек туурабы жакшы же жаман деген ана киши өзү да ошондой күнүгө жазчу анан келгенде өзүнүн ырын ырдап берип жыргап бизге сындан өтүп кандай экен жакшы экен тиги бизге сыйлатчу ко ушундай киши болчу бул эми чындыгын айтканда Жумамүдүн Шаралиев эми обон жагы боюнча кыргыздын аталарынын бири да туурабы ушу көп ошонун чыгармалары менен биз мына биздин жаштар бизден мурункулар кийин сиз баштап ошонун обондору менен тарбияландык анын обондорду эмгек туурасында сүйүү туурасында жаштык туурасында укмуштай обондору бар эле да туурабы эми Калыбек байке бүгүн ушу менен биз аңгемебизди аяктап туралык эмки уктуруубузда биз сиздин чыгармачылыгыңыз туурасында дагы сөз кылабыз урматтуу радио кугармандар бүгүн сиздер кыргыз республикасынын эл артисти Калыбек Тагаев менен биздин болгон аңгемебизди уктуңуздар бул биринчи уктуруубуз эмкиде сиздер экинчи уктурууга көңүл бурасыздар
саламатта калыңыздар. Манас радиосу.